көрөбүз да. Баткендин өзүндө болот. Эл жерт менен кабар алышып, акыбал кандай? Фракция комитет өткөн. Фракция комитеттен. А сколько человек вас отправили? Депутаты, колочулар. А, колочулар. Суббота базарга чейин ооба кишилер. Сиз азыр аэропортко баратасызбы? Же бул автобус менен Баткенге чейин барасызбы? Түз эле кетебиз го да, түз эле. Түз эле Баткенгеби? Жо, автобус менен кетесиңер Баткенге. Келиңиздер. Сиз да жөнөдүңүзбү? Кечиресиз, жыйында кандай Все, поехали, давайте. Айдан скет. Назарбек Икрамович, вы в Баткен едете или куда обратно? Едем я жолу ушкана, Баткенге, да. Азыр вы? Баткенге едем я жолу ушкана. Сен чыгарбай эле турсаң эле шубу? Жок, канча депутаттар бар? А чё вы так опять решили? Жанагы эми болуп кетпесин, чыктыбы депутаттар? Эми болуп кетпесин, просто башка эми информация көбөйүп кетпесин.